Карантин киргизилген жерлердеги режим же эрежелер кандай болот? Сөзсүз түрдө ошол карантин киргизилген жерлерде, аймактарда атайын санитардык карантиндик посттор коюлат. Посттордон өтүү эрежелери болот. Бүгүнкү күндө азыр мына Бишкек шаары боюнча алып айта турган болсом, бир эле ушул атайын мэрияда түзүлгөн штабтын өзүнүн чечими менен бул жерде баягы сырттан келип, Бишкектин тегерегиндеги жашаган, Чүй областында жашаган, анан бирок Бишкекте иштеген биздин жарандарыбыздын жумушка келүү маселелерин чечүү боюнча булар ошол иштеген жеринен справка алып, атайын ошол жерде иштейт деген тастыктоо, анан ошол налоговый инспекциянын атайын райондук өкүлү, мисалы үчүн, мына Бишкек шаары боюнча төрт райондо ошондой иш жүргүзүлөт. Төрт райондогу ошол өкүлдөрдөн барып туруп, баягы сиз алган справканы ошол налоговыйдын печатын койдуруп же болбосо кандайдыр бир тастыктоо иретинде жүргүзүп алсаңыздар, андан кийин ошол биз айткан жанагы посттордон, санитардык карантиндик посттордон эч кандай бир мындай тоскоолдугу жок өтүүгө сиздерге мүмкүнчүлүк туулат.